şimdi? Kalbay bundan kim bir çülüden ek çülüm, bir rüzden ek kuram bundan kim? E boldu da ne? Bolbayım, niye bunu tutayım? E can, e hazır, e yeğim çürük olmaz, boldu otan ben sana. Düşür, düşür. E boldu da otan e. Konu götürmesiyle. Sen 10 yıldan beri konu götüresin ben çürük için. Götürmesiyle konu. E adam normali bir tekerle aitkan nokta. E bir hazır, çok mu koymazır. Ur şunca yerin gönlünce uram da durur, urmaya kalk, niye topunu alıp kalma. Ur ur! Gülcan Ece, salamatsız mı? Salamatçılık. Siz benimle alaka çıkıp et, mayaklaşıp yatağız, kuanış çıtağız. Rahmat sizlerim, ben de gelip şimdi benimle oy bölüşüp, süper portala gelip, şunday bir özünüzden jakşıl janlıklarınız benimle bölüşüp koyduk enizlerge de, sizlerge de çoğun rahmat. Эми сурообузду баштасак, баштайлы, баштайлы. Алгачкы суроом эми көпчүлүк эле өнөр адамдары ушул артист болом деген көкүрөктөгү көк сөз менен чыгармачылыкка аралашканды билебиз. Сиз дагы ушундай адамдардын катарында экенин дагы билебиз. Анан эмне үчүн куудулдукту тандап алдыңыз? Мисалы үчүн ырчы же болбосо актриса болсоңуз, ормон эчтеке келбесе эмне кылайын койду? Актриса болсоңуз деле жарашмакты. Ооба, мен куудулдук өнөрдү бул биринчи классымда байкагам, байкалган экен. Өзү Birinci klasımda şu Alipe Mayramı degen bolat, oşonda mundan эми 20 канча жыл мурда өткөн сатирада. Ошондо мен Токочкүл деген сатира ойноп чыккам. Аябай же мүмкүн жакшы ойногондон бой, мүмкүн кандайдыр бир жакшы образ жаратсам керек. Ушул күнгө чейин мен ага эжелерим Токочкүл дешет. Токочкүл дейт. Азыр мына чоң сахнага буйруса, ошол Токочкүл деген сатирамы Токочкүлө деп алып чыгып атам. Анан ырчы жаатынан карасак, негизи мен ырдайм дагы. Бир эле сатира менен чектебей ырдап дагы тойлордо, концерттерде эми ар кандай ырдай турган жерлерде ырдайм. Анан кино жаатында мына буйруса азыр ушул убакта бир 5 тасмада роль ойнодум. Аябай жакшы. Кече мына жаңы эле шаардык келин Шарапат деген акыркы кино тасмасы жарыкка чыкты. Ал жактан да кино жаатынан да өзүм сынап көрүп атам. Сизге кыйын эмес болсо керек ырдаган деле, тасмада роль жараткан деле? Жок, кыйынчылык туудурбайт. Туудурса дагы мен ошол мисалы режиссер мага бир роль берсе, если бир жиндин ролун берген болсо, мен вообще ошол режиссер ойлогондон дагы ашыкчараак ойногонго аракет кылам да. Себеби ушинтип ойноп берип койсо экен деп тиги мындай кыжалат болуп атканда мен Ал ойлогон жиндиден да ар жагыраак дагы жинди болуп ойноп бергенге аракет кылып турам. Мындай өзүңүз ушул чыгармачылык жаатта бар ар тарабынан сынагыңыз келет да ошондой. Же мындай кудул эле болуп жүрө берсеңиз жетишпейт сизге мисалы үчүн. Албетте. Албетте мына азыр ошол кино жаатында өзүмдү сынап атам. Ырдап, тамада болуп, андан сырткары мына өзүңүздөр билесиңер, биздин улуттук каналда алып баруучу болуп, ар тармактуу өзүмдү сынап көрөйүн деп атам да. Эми Жигитке 70 өнөр аздык кылат дегенде, кызга 40 өнөр аздык кылат. Гүлжайын айым, баягы кудул айымдар саналуу эле бизде. Анан ошол кудул айымдардын баары эркек мүнөзү, мындай тың айымдар келесиздер да. Анан мындай назик айымдардан кудулдар чыкпайбы? Кандай дейсиз? Назиктерден назик кудул чыгат да. Эзилген, чоюлган кудулдар чыгат да. Негизи мен шайыр, өзүм ушундай мүнөздөмө бере алам да, ачык айрым. Такыр бир нерсеге капа болгон киши эмесмин, көп капа да болбойм. Бир кишилер капа кылатса дагы эми деп турага көңүл бөлбөйм. Такыр мына көңүл бөлбөгөнгө аракет кылам. А бирок мен элдин көзүндө мондай даңкылдаган, ачык айрым эркек мүнөз кыз болгон менен мен үйдө башка эне, башка жармын. Мисалы мен жолдошумдун алдында назик болуп жүргөндөй анча мынча аял кыла албайт да коем. Анда азыр жолдошуңуз ошо кызыңыз тууралуу бир аздан кийин сүйлөшөбүз. Канча адам болсо ошончо ой болот дейт да. Анан сиздин аткарган сахнадагы сатиралардагы ролдоруңузга кандай сын пикирлер айтылат? Анан ошол элдин айткан ой пикири менен сиз эсептешесизби? Ар кандай баягы беш кол тең эмес. Ар кандай сын пикирлер айтылат. Мен баягы жаңы сахнага чыгып жүргөндө мен Рахман Разыков агайым 5 жыл тарбиялады мени. Анан баягы эркек кишилерге мындай кандай айтса деле жараша берет го эмечи анан баягы тигилердин айтканын мен деле айта берчүмүн да. Кошуп элечи, мен деле ошолорго кошулуп айта берчү элем. Анан көрсө биз аял кишиге бир аз рамка керек экен, аны кийинчерээк түшүндүм. Азыр мен ар бир сатираны ойлордо, ойноордон мурда аябай электен элеп, ар бир сөзүнө чейин маани берип,
Атасы, баласы, кызы, келини ол баарысы отурганда көрө тургандай сатира ойногонго аракет кылдым. А мен баягы жаңысында мен чыгышым керек, мен сахнанын иши болушум керек. Мен ушундай гана ой болчу да, анан кийин мен сөзгө маани берчү эмесмин. Ал убакта чынында аралаштырып кашасын чыгарып туруп кое берчү болчу. Анан элдин сын пикирлерине албетте көңүл бөлөм. Мени жакындан тааныбай туруп, мен жөнүндө сөз кылып ушактагандарга эч качан таарынбайм. Себеби жанагы кыргыз сөз бар го, ит деле тааныган кишиге үрө берет го. Мен такыр ошон үчүн таарынбайм. Эми сизге белгилүү болуп мындай эл көзүндө жүргөн жагабы, же болбосо ошого аракет кылдыңызбы, же болбосо эми жөн гана элди күлдүрсөм, сахнага чыксам деген эле каалоо максат менен? Башында баягы чыгармачылыкка жаңы аралашып атканда мен сатира ойношум керек. Ушул эл менен ойногондо күлүп турса мен ушундай рахат алчумун да. Эми азыр деле рахат аласың. Элди ыйлатканга караганда күлдүргөн кыйын да. Баягы эгерде сен элдин купулуна толсоң, бир көргөндө баягы эсинде сакталып калсаң, ошону сен жүрөгүнө мындай кире турган бир жакшы сатира ойноп же ырдасаң, ал кишинин жүрөгүндө сакталасың. Анан ал киши үчүн сен белгилүү болуп каласың да. Эми көргөндө ий баягы кыз го деп белгилүү болуп каласың. Анан бул сенин ийгилигиңдин аркасынан баягы иштегениңдин аркасынан эле бул белгилүүлүк өзү келет экен. Мага экөө бирдей эле. Мен белгилүү болуп окумушум өтүп кетейин деп деле. Мен главное чыгармачылык жолун тандадым ошол эле. Кыргыз сатирасына мындай бир кандайдыр бир өзгөчөлүк жаңылык киргизсе болобу? Сиз ошол нерсеге аракет кыласызбы? Мен аракет кылып атам. Буюрса, мен Рахман агай менен бөлүп чыгарганда Беш Абышка Беш Кемпир Кудулдар тобу деген топту мага берген. Ушул топту сага ишенем, сен жетекте, ушул топту өчүрбө, алып чык деп айткан. Бирок ошол мындан 3 жыл мурда мени бөлдү да агайча. А бирок мен мүмкүн жаштык кылдым. Мүмкүн дагы бир мага мындай тажрыйбам аздык болдубу. Мен ошол группаны мындай алып кете албай, мүмкүн финансы жактан кыйналдым окшойт бир аз. Анан алып кете албай, анан мен айткам да, балдарды, кыздарды азыр өзүңөрчө барып иштеп турур эле. Мен мындай точно өзүмө ишенгенде мен силерди чакырып кайра мен баштайм дегем да. Анан буюрса 2017 жаздан баштап ошол агайымдын ишенчин карайын деп аракет кылып атам. Анан жаңылык киргизгенге аракет кылам. Сиз дагы ошол Беш Абышка Беш Кемпирден чыккансыз. Эми ошол кыздардын, ошол жигиттердин арасынан деле сизге окшоп чыкса болот эле да. Анан байкаган жокпуз, сиз сурулуп чыктыңыз. Анан ошол чыгармачылыкта канткенде жашап кете аласың? Бизде ошол Беш Абышка Беш Кемпир Кудулдар тобунда аябай таланттуу ырчы балдар, таланттуу ырчы кыздар көп болчу. Мүмкүн тагдыр, мүмкүн чыгармачылыктын жеңил ооруна чыдай алган жок. Себеби иштебей кетишкен да. Сиз кандай жеңил оор нерселерин сездиңиз? Башыңыздан кандай күндөр өттү? Мен ушундай көк беткем да, мени бирөө агайыбыз кубалап таштаганда, сен ойнобойсуң муну, азыр дин театрынын балдары ойнойт деп туруп мени кубалап таштаганда, кубалап таштаганда сахнанын ар жагынан келип туруп сатираны элге баягы жарыя кылганда мен ар жагынан чыгып алгам. Сахнага чыгып кеңири туруп алгам. Тиги сахнадан кубалай албайт да баары. Тиги агайыбыз чыгып анан кийин моюнтуп мени менен ойноп атат да сатира. Мен такыр анын көзүн карабайм деп биякты карасам эле урушуп бере тургандай сезилген. Себеби мага дворецке чыгып сатира ойнош дагы аябай биринчи проблема болгон. Бирок мен ушул чыгармачылыкта эмне ийгилик жаратсам дагы Рахман агайыма низкий поклон деп отурам. Сиз ушул чыгармачылыкка аттанып артист болом деп биринчи турмушуңуздан кетип, жолдошуңуздан кеткениңизди билебиз. Анан учурда бактылуу экениңизди дагы билебиз. Учурда жеке жашооңуз, жолдошуңуз тууралуу айтсаңыз. Ооба, башындан мен азыркыдай акыл эсим, азыркыдай кичине акыл токтотуп калганында мен мүмкүн ошол күйөөм менен ажырашып туруп чыгармачылыкка кеткенин мүмкүн айтпайт белем деп ойлойм да. Мен мындан 7-8 жыл мурда ошол айбаныраак болгон экен да. Мындан азыр деле айбан элем, анда вообще айбан болгон экен да. Чыгып эле ошону кеңири айтып таштагам да. Түз эфирге барсам деле айтып кое берчү элем. Анан чынында ата энем ошон үчүн каршы болушкан да. Сен мына жакшынакай турмушуңу бузуп, сен ушу артист болом деп атасың депчи. А мен ошол убактачы мындай светти өчүрүп уктайбыз дегенде мен лазер жанагындай неме дейт го, фонариктер болот. Ошону фонарикти жандырып алып туруп анан ыр жазып, түнү менен ыр жазчу элем да. Ыйлап отуруп алып ыр жазчу элем, сатиралар жазчу элем, ушинтип аябай кыйналгам да мен ушул жака кетем деп. Анан азыр мен дайым айтам газеталарга, бияка эфирге, бардык жакта айтам,
Мен кыргыздагы эң бактылуу аймын деп айттым. Эң бактылуу аймын. Мен мисалы эми ар бир айым өзүнө бактылуу дейбиз да ар кимизчи. Бирок мен тим эле укмуш бактылуу кызмын. Кудай көз тийбесин. Жараткан ушундай мени ушундай татынакай жүз, жакшынакай келбет, ушундай татыктуу атене, меникинде камкор бир туугандарым, кызым, жанымда жаркылдаган жолдошум, ар дайым мен түшүнүп турган ушундай неме эсеби көз тийбесин, төрт тарабым кыбылат деп айта алам да. Кызыңыз тууралуу айтыңыз. Канчага чыгып калды? 5-чи класс. Буюрса 5-чи класста окуйт. Жалгыз кызым бар. Аты Элеонора. Кызым эң жакшы көрсөткүчтөгү окуучулардын бири. Ар дайым мектепке барып сурап турам. Эжелери, мектеп директору баарысы кызым жөнүндө жакшы сөздөрдү айтканда чын жүрөгүмөн сүйүнөм. Гүлжайын айым, чыгармачылык инсандар сезимтал келишет го. Анандай жолдошуңуз бар, бирок сүйүүгө кабылып калуудан коркпойсузбу? Жолдошум бар туруп сүйүүгө кабылып калуудан кудай сактасын эми андай келбели болсун. Негизи мен өзүм аябай мындай жана сен айттың го мына эркек мүнөздөр депчи. Мен өзүмдү мындай күчтүү эле аялмын деп ар дайым ушинтип неметем да. Мен күчтүү аялмын. Мен кылам дегенимди кылышым керек. Алам десем алам, барам десем барам. Эсем мындай неме деп коет го мындай көк петрак жагым бар да бир азчы. Мен ушу бирдекени жактырып калсам ушуну алам, барам ушундай. Анан ушунчалык ушундай болуп туруп дагы мен сүйүүдө өтө алсызмын. Акыркы суроолорумду берип маекти жыйынтыктайлы. Чыгармачылык инсандар мындай ошол элдин кол чабуусу, анан чыгармачылык деп эле көп деле материалдык байлыкка умтулушпайт да. Өмүр бою ушул баягы батирде деле жашап өтө беришет. Анан ушул эми чыгармачылыктан сиз байлык топтой алдыңызбы? Эми азыр байлык топтоп эле коюш керек, анан чыгармачылык кол чабып эле жүрө бериш керек дегенге мен кошулбайм. Заман андай эмес. Ага заман жооп бербейт. Мен элден кем болбой жашашым керек. Кудайга шүгүр. Мына мына акыркы эле ошол мен агай бөлгөндөн кийин 3-4 жылдын ичинде мен көптөгөн мындай ийгиликтүү иштерди жараттым десем жаңылышпайм. Мына Бишкектен квартира алдым. Айылга быйыл атенем аябай сен жакшы кызсың, биз сени жакшы көрөбүз дешип мактап коюп жайлоого кетип калышты эле. Жайында барып туруп аларга үй салдым. Мен макташат, мен жакшы окшойм депчи. Машина алдым. Туугандарыма мисалы кимисинин эмнеси жетишпей атса колуман келсе жардам бергенге аракет кылам. Өзүм мисалы 1000 сом тапсам 500 сомун ата энеме бергенге аракет кылам. Ата энем көңүлүн алганга, ата энем жүрөгүн оорутпаганга ушулардын көзүнүн тирүүсүндө сыйлап алайын дейм. Анан байлык топтоп эле кол чабып койсо жүрө берем дегенге чын мындай 100% эле кошулбайм. Бирок чыгармачылыкта өзүңө ордуңду табышың керек. Бирок жашоодо дагы мындай материалдык жактан жетиштүү болушуң керек. Эми ата энеңиз жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Кайсыл жерде чоңоюп өскөнсүз? Кичине экениңиз тууралуу айтып өтүңүз. Аксы району. Ата энем кудайга шүгүр 60-тын кырына барып калышты. Атам дагы апам дагы 7 бир тууганбыз. Баарысы өзү менен өзү үйлүү жайлуу, үй бүлөлүү дегендей. Гүлжайын айым, анда ушу менен маекти жыйынтыктайлы. Давай деп коем. Маегер жакшы маанайда болду деген ишеничтемин. Рахмат алышкан. Анан чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Чыгармачылык сизди жакшы жака өзгөртүптүр. Ошонун пайдасын мындан ары да жакшы үзүрүн көрүңүз. Чоң рахмат. Ийгилик каалайбыз.